Бир кезде коомдук ишмер Арстан Алай Кытайга вирус жөнөткөнүн айткан. Ошол эле учурда бул вирус Кыргыз мамлекетине келбей турганын билдирген. Бүгүнкү күнү өлкөдө коронавирус инфекциясы жана пневмония аныкталгандардын саны 27143 болду. Алгач Кыргыз мамлекетине илдет аныкталганда Арстан Алай кичине убакыт өтсүнчү көрөлү деп жооп берген. Учурда өлкөдө коронавирус илдети күч алып турганда Арстан Алай эмне деп жооп берет? Super KG порталына Арстан Алай кыргыз эли коронавирус менен ооруганын айтты. Кыргыз эли коронавирус менен ооруган жок. Коронавирус болсо бири-биринен жугуп, үй бүлөлөр, чогуу жашагандар, байланыш болгондо оорумак, өлмөк. Адамзат көп доорулорду басып өтүп, дени жетилди. Адам ааламдын ролун аткарбаса, телосу уланып чирейт. Кан менен тамактанган органдар жарылып жоюлат. Биринчи өпкө карайып, дем алуу оорулойт. Анан башка органдар иштеп чыгат. Оорудан кутулуш үчүн элди эмоциядан чыгарып, улуу түшүнүккө өткөрүү керек. Журналисттер, саясатчылар Арстан Алайдан программаларды алып, элге жеткирүү керек. Медицина көп мейкин алдында алсыз. Медицинанын убактылуу жардамы тийиши мүмкүн, бирок көпчүлүгүнө жардам бербейт. Эски түшүнүктөн элди чыгарбасак, оорчулук болот. Оору эле эмес, кырсык да көбөйөт. Аалам шарттарын аткарбасак, аалам күчтөрү жазалай берет, деди. Бул соңку кабар. Кытайдын Өзбекстандагы элчилиги Самаркандта пайда болгон пайгамбар тууралуу комментарий берди. Өзүн Кудайдын элчисимин деген самаркандтык тургун адамзатты коронавирустан сактап калуу үчүн илдеттин мекени болгон Кытайга баруусу керек экенин айткан. Бул тууралуу kun.uz жазып чыкты. Эске сала кетсек, интернетте эркек кишинин кайрылуу видеосу тараган. Анда ал Кудай тарабынан атайын жиберилгенин, ананда адамзатты коронавирустан сактап калуу анын гана колунан келерин, ошол себептен ал Кытайга баруусу керек экендигин айткан. Биз Самаркандта пайда болгон Кудай элчисине көңүл бурдук. Ал адамзатты илдеттен сактап калуу максатында Кытайга киргиси келет деп билдирди элчилик. Биздин оюбузча, бул илдетти жеңүү үчүн акылмандык менен бүткүл адамзаттын биригишкен күчү керек деп эсептейбиз. Эске сала кетсек, Кытай пандемиянын мекени эмес. Ал жөн гана биринчилерден болуп илдет тууралуу кабарлаган өлкө. Сырткары көптөгөн илимий изилдөөлөр көрсөткөндөй, коронавирустун жаңы түрлөрү башка аймактардан Кытайда илдет чыга электе эле пайда болгон. Илдеттин жаралган жери так көрсөтүлө элек, дейт элчилик. Самарканд облусунун ИИБ кызматкерлеринин маалыматына ылайык, Кудай элчиси Афганистанда согушка катышып, согуш учурунда башынан жаракат алган. Ал адам 1962-жылы Самарканд районунда туулган. Самарканд облустук психиатриялык диспансери анын психикалык абалын текшерүү тууралуу милдетин алды. Булак элдик медиа.